Мен саясатка жаштыгымдан аралаштым. Эгемендүү Кыргыз мамлекетинде 29 жашында Жалал Абад шаарынын мэрлик кызматын аркаладым. Мен саясатка баруумдун бирден бир негизи бул Кыргыз элимдин жаркын келечеги, өсүп келаткан жаштардын, жаңыдан төрөлгөн ымыркай чүрпөлөрдүн жаркын келечеги үчүн күрөшкүм келет. Кыргыздын генофонду болгон аял затынын укугун коргогум келет. Кыргызстандын келечеги болгон жаштарды агылган миграциядан кайтарып, өркүндөгөн Кыргыз мамлекетте жашоосун камсыз кылгым келет. Эми максаттар мына мен мекеним Кыргызстанда, мына айтып атпадым, 6 сазды депутат болуп отурганда, мен өзүм көзүм менен бир көрдүм да, Кыргызстан бүгүнкү күндө качан биз кандай болгондо өнүгүп кетет экенбиз. Бул жөнөкөй эле нерсе экен, жөн эле. Бизде чиновниктер көп экенбиз, өтө көппүз, бул бир. Анан ошо биз мекеним Кыргызстан партиясынын программасын түзүп атканда дагы көбүнчө биз ушул жака көңүл бурдук. Бүтүн ошо кандидаттар менен сүйлөшүп программа түзүлүп атканда ошондо бир айттым. Бардыгыбыз ошого макул болдук. Бүгүнкү күнү биздин мамлекет үчүн, Кыргыз мамлекети үчүн 120 депутат бул көп экен. Я проработала после окончания вуза и защиты кандидатской работы в университете, была преподавателем, доцентом. В исполнительной власти я работаю более 20 лет. Из них 10 лет я была в среднем звене исполнительной власти и вот 10 лет на высших должностях исполнительной власти. С 2010 года председателем службы финансовой разведки, затем председателем фонда обязательного медицинского страхования при правительстве. И последние 3 года это вот я директор департамента лекарственного обеспечения. Бүгін біздің Кыргыз мамлекетинде 7-чи чакырылыштын депутаттары билимдүү, илимдүү, элим жерим деген мамлекет үчүн жанын берүүгө даяр болгон инсандар келүүгө милдеттүү. Биз парламентке экономиканы көтөрүш үчүн, парламентке мыкты мыйзамдарды жазыш үчүн, медицина тармагын, билим берүү тармагын, спорт, дене тарбия тармагын өнүктүрүү үчүн бара жатабыз. Биз элибизди, мамлекетибизди сырткы карыздан чыгаруу, мамлекетибиздин чегарасын түптөө, өкмөттү мыкты курамын бекитүү үчүн парламентке барабыз. В политике я уже не первый день, но если не считать в качестве депутата, то в политике я с 2010 года. Был на разных политических должностях, но нужно понимать одно, что я всегда себя позиционировал как ученый. Я доктор политических наук, доктор юридических наук, профессор. Но дело в том, что моя наука, она непосредственно связана с политикой. И в силу этого, уже не находясь в парламенте, мы инициировали несколько законопроектов и так далее, которые были реализованы. Кудай буйруса, эгерде мен чоң саясатка аралашсам, анда мен эң алгачкы Кыргыз мамлекетибиздин көйгөйү болуп саналган биздин агылып бараткан кең байлыктарыбызды токтотуп калуу, аларды Кыргыз элинин жыргалчылыгы үчүн иштетүү менин приоритеттеримдин бири болот. Ошол эле учурда адам укугун коргоо жаатында Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодекстери, граждандык кодекстерине бир топ түзөтүүлөрдү киргизүү менен элибиздин жана сотко болгон ишеничти алып келүү бул менин приоритеттеримдин бири болуп саналат. Основная задача в стенах парламента – это законодательно менять инвестиционный климат, это защита инвесторов. Ну, привлечение инвестиций будет основной такой задачей. И второй момент – это вот за 2 года мы уже полностью создали электронную базу данных лекарственных средств и медизделий. Второй этап тоже завершили – это оптимизация портала госзакупок. Есть следующие этапы. Это цифровизация полностью деятельности, бизнес-процессов, всех процедур департамента. И конечная цель – это прослеживаемость лекарственных средств с момента захода с границы до конечного потребителя. Одними силами департамента это невозможно. Это необходима большая политическая поддержка и правительства, и Джугурку Кенеша. Ну и также реформирование государственного аппарата. Очень много дублирующих функций. За счет сокращения как раз и возможно будет увеличение заработной платы системы здравоохранения. Вот эти вещи, которые я хотела бы в первую очередь внедрить. Учитывая свой жизненный опыт, практический опыт в юриспруденции и в системе
органов государственного управления, я твердо убежден, что, будучи депутатом, могу внести свой вклад в развитие будущего Кыргызстана. Лично планирую, чтобы наши нормативно-правовые акты, законы были до конца правильно написаны и правильно применены для того, чтобы не было каких-то непредусмотренных законом правил, которыми могут воспользоваться лица, которые не хотели бы, чтобы страна быстрыми темпами развивалась. Я хочу отметить, что Кыргызстан сейчас на самом пике, как и другие страны, идет в демократический путь. Значит, что мы должны не только развиваться наравне с своими союзниками в Евразийском союзе, но со всеми странами мира. Мы стали уже как частью одной страны. Мен табиатымдан спорт менен алектенгендигим үчүн парламентке баргандагы негизги ишим эң алгачкы Кудай буйруса жаштардын жана спортчулардын жашоосу, жаштардын спортчулардын өнүгүүсү үчүн негизги мыйзамдарды кабыл аламын. Спорт аркылуу өлкөбүздү дүйнө жүзүнө таанып жатабыз. Спортчуларыбыз дүйнөлүк деңгээлде мамлекетибиздин желегин көтөрүп, гимн ойнотуп, намысын коргоп жатат. Мындан ары да Кудай буйруса спортчуларыбыз аркылуу мамлекетибизди дүйнөгө даңазалай беребиз. Ну, систематически я планирую инициировать разные законопроекты, направленные на улучшение жизни в нашей стране. Если взять по сферам, то непосредственно, например, в сфере образования есть большой пробел в части инклюзивного образования лиц с инвалидностью. Если взять в сфере трудоустройства, то необходимо создать необходимые условия для реализации права на труд лиц с инвалидностью. Непосредственно государство должно показывать пример в этом вопросе, и на государственную службу должны приниматься лица с инвалидностью на определенных особых условиях и так далее. На сегодняшний день в Трудовом кодексе предусмотрены 5% привлечения труда к труду лиц с инвалидностью, но на государственную муниципальную службу эта квота не распространяется. Необходимо что-то в этом роде внести в соответствующее законодательство о привлечении лиц с инвалидностью на государственную муниципальную службу. Но и, безусловно, надо смотреть на сами способности лиц с инвалидностью в том числе, потому что в первую очередь государственные интересы должны стоять выше, чем интересы какой-то социальной группы. Придя в политику и став депутатом, я в первую очередь работаю по 3 направлениям. Основная задача любого парламентария – это совершенствовать наше избирательное законодательство, точнее вообще законодательство в целом. Но я сам лично буду работать по направлению развития избирательного законодательства, работать с Институтом свободы слова и работать, прилагать все усилия в социальной сфере. В моем возрасте, я думаю, любой человек должен внести свой вклад для развития страны. На данный момент молодежь сменяет старое поколение. Это очень радует. Это принесет политике и Кыргызстану в частности новые силы, новые возможности. Для меня, правда, это всегда говорит то, что есть на самом деле, предложить самые правильные пути решения, без зазрения совести, чтобы завтра не было стыдно за вчерашние сказанные слова. Қиналсаң, әрекет қылғанбыз. Адамдың ойы білесің бе? Ең бүгінгі тез адамның ойы. Бүгін қиялданып жүріп, қиналып жүріп, şu ниет қылған екенбіз. Құдайым şu барды ошолорду ойлонған нәрсені адам әрбір адам тура ойланыш керек. Тура бір өзіңдің ойыңды тура қылышың керек та. Құдайым анан сені қолдап кете береді екен. Қой, ушундай деп ойланып отады. Ушуга bir жардам берейин дейт экен дагы, Кудайым колдоп кете берет экен. Кыйналганбыз, эми кыйналгандан эми айтып, мен мондай кыйналдым эле, мондай кыйналдым дешкен бардык өткөн ишке салават деп өтүп кетти. Бүгүнкү күнгө бүгүнен жашап, алдыга карап жашаш керек. Бирок эч качан артыңдагы эмне болгон күндөрдү эч качан унутпашың керек. 4 октябрда 4 номерди тандаңыз. Мекеним Кыргызстан партиясы. Ар бир кыргызстандыктын партиясы.